Кой берчи. Ылдый кое берем, токтотуп туруп. Кой бер бери көздөй, э. Зымнан абайла, балам, зымнан абайла. Жогору айда эми. Оңго, солго буруп кой дагы. Кайман атты дагы коюп койдум мен бул жаш палбан улакчыга. Атасы калдыр, баласы алгыр дейт. Молодец, иним, бирок атты мыкты башкарат экенсиң. Чапканыңа дагы сөз жок. Жарайсың. Ушул өрөөнүн бир мыкты улакчысы болду экен ушул жигит дагы. Мынанды кайра тартып атабыз. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн мен кайрадан Жерге Талдан мынау Кешанын кунанын экинчи ирет экинчи улуттук спорт ютуб каналыма тартып атам. Маалыматын Кеша өзү берсин. Буну өткөндө чыкканда сатылды деп өчүргөнбүз, э? Ага, калганын уланта берели эми. Карим, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Мынау жалпы кыргыз элине ассаламу алейкум. Бизди көрүүчүлөргө бир саламдашып коелу, саламдашпайсыңар деп эле эме болот. Бунун кайталап чыгарган себеби ушу ортодо кичине келишпестик болуп калды. Анан мен бул соода экен. Анан эч кандай бул жерде бир жаап жашыра турган нерсе жок. Кайталап дагы насип болор деп чыгарып атканыбыздын себеби ушул. Анан өзүм эмне элем, неме, сал өзүм үчүн эме болбой атат, ушуга мине албай. Ден соолукпу? Ооба. Ошон үчүн бул баланын иниси болуп, анан дагы башкача ойлор кетпесин. Анда кайрадан жаңыртып коелу, Кеша, жашыны, боюн, келген жагын. Бул жашы боюнча азыр 2 жашка, кыргызчасына толду уже. 2 жаш кулан болду. Бою 1.60 тартып алса болот. Бир ай эмес, бир айдай минилип калды уже. Өзүм үйрөтүп, мындай эме кылып, жакшынакай кылып үйрөтүп койдум. Жүргөн турганы, ден соолугу, буту колу баары таза. Жеп ичкендер өтө мыкты, жоош, бала чака аяк бияктарга баскан жолун мындай издеп таап калды өзү сонун. Чуркаганды ылдам азыр бир чаптырган көрсөтүп коебуз. Өткөндө эми көрүшкөн. Каналдан алып койгон ушу сатылып кеткенден кийин алып койдук элек да анан. Мынтип ойлошпосун, жанагындай бир неме жок. Жакшы. Сыр болбосо канчага сатканыңды айта аласыңбы? Же кала берсинби? Кала берсинчи. Анда баасын айт. Баасын ушу өткөнкүдөй эле менен неме кылып эле коелучу. 4000 эле деп коеюнчу. 4000 доллар. Кеми бар, э? Жакшы. Жакшы эле кеми бар. Кемитип берем. Жакындан тартайын, тердей түштү. Таноосу жагы кабак баш, өткөндө дагы тартканмын. Жакшы саткан экен, кайрадан акчасынан которо албай калды дейби, ушундай айтор бир нерселер болуптур да. Кайрадан анан сатууга чыгарып атам. Маалыматты угуп атасыздар. Мен болгондой кененирээк толуктап алып берген аракет кылдым. Кимге жакса, Кешанын же Жакшыбек аканын номерине чалып байланыша бересиздер. Болгон маалыматты мен сиздерге толук алып берген аракет кылдым. Тарбиясын келтирип, баарын жайына түшүрүп койдум деп атат. Бияка буруп туруп жогору бастыргын дейм, чаткагандан тартып коеюн, э? Жогору бастыра бер, э? Болду, кайры бер. Эмичи, оңго солго кайрып койгон атыңы. Ушул балага мингизип атат экен, өзү ден соолук бир аз жакшы эмес дейт Кеша. Эми сол жака бур. +996. 777. 777. 46. 46. 67. 67. 41. 41. Ушул номурду аласың, э? Өзүңдүн номуруң. Бир эле номер. Анча мынча өчүктө болуп калат деп атасың? Эми өчүрбөшкө аракет кылабыз. 73. +996 773. 14. 14. 89. 89. 79. 79. Эгер Кеша өчүк болсо, ушул Жакшыбек аканын номерине чала бересиздер. 489 74. Бүгүнкү менин чыгарылышым ушул жерге талдан жанакы мен айтып жүрүшү Капаш балбандын балдарынын Бул жерден бир чаап өспүрүмдөр болду. Азыр чаап да көрсөтөбүз мен.